бишкек шаардык райондор соту кечээ үчүнчү августта борбордук шайлоо комиссиясынын өмүрбек текебаевдин тил сынагына катыштыруу маселесин кароого милдеттендиргенин маалымат булактары жазып чыгышты эске сала кетсек мамлекеттик тил комиссиясынын тизмеси боюнча текебаев жыйырма алтынчы июлда кыргыз тили боюнча сынакка катышуусу керек эле бирок жыйырма бешинчи июлда текебаевдин иши каралып жатканда анын жактоочулары тарабынан сотко сынакка катышуусун камсыздап берүүнү өтүнүч келтиришкен сот өтүнүчүн канааттандырган эмес жыйырма алтынчы июлдан тарта жыйырма талапкер кыргыз тилинен сынак тапшырды алардын ичинен азырынча адахан мадумаров токсон алты упай алып алдыңкы орунда келе жатат борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан түзүлгөн тизмеге ылайык бүгүн алгачкылардан болуп руслан жунусов сынак тапшыруучу жайга келди төрт суптесттен турган тесттин жыйынтыгы менен руслан жунусов кырк алты упай алып сынактан өтпөй калды бул боюнча талапка ылайык алтымыш упай топтой албагандар тесттен алган балын тастыктаган жөн гана маалым кат берилет деп билдирди тил комиссиясы кыргыз тилинен сынак тапшырганы учурда премьер министр сооронбай жээнбеков да келди өкмөт башчы төрт тесттин жыйынтыгы менен токсон төрт балл алды бүгүн тест тапшыра турган талапкер арсланбек малиев тиешелүү документтерди тапшыруу менен сынакка келе албастыгын билдирип тестирлөө датасын жылдыруу өтүнүчү менен кайрылгандыгын тил комиссиясы билдирди